Менен республикабыздын баардык аймактарында жолдордун кеңейтилип жаткандыгы, жаңы имараттардын курулуп жаткандыгы, бул Энергетика министрлигинин тапшырмасынын негизинде Сузак — Кара Дарыя жолу, Жалал Абад — Бек Абад жолунда, Жалал Абад — Барпы жолунда биз электр мамычаларын жылдырууга Сузак райондук электр тармактары жардам иретинде жумуштарды алып барып атабыз. Андан сырткары айыл өкмөттөр, жергиликтүү бийлик менен биргеликте ички жолдордогу электр мамычаларды дагы жылдырууга жардам кылып келип атабыз.